Чапкын аттуу чабарман, чакыргыла, кабар бергиле. Келгин, тууган, мекендеш, достор, келгиле. Жарыя, жарыя, жарыя! Урматтуу Талас областынын тургундары жана жоон билек балбандары, атабыз көк бөрү боюнча спорт чебери, Кыргызстандын бир нече жолку жеңүүчүсү Аттокур уулу Нургазымга куран окутуп, аш беребиз. Атабыздын жаркын элесине арнап 2025-жылдын 21-ноябрь күнү саат 11де улуттук оюну көк бөрү боюнча тамаша өткөрүлөт. Байгелери, бир туугандары 100 000 сом, үзөңгүлөштөрү 100 000 сом, досторунун атынан алтын кор жана башка байгелери болот. Оюн жер улак форматында өткөрүлөт. Оюн өткөрүлүүчү жер Талас областына караштуу Бакай Ата району 1-Май айылында өтөт. Кошумча суроолор боюнча 0707 14 15 97 номерлерине кайрылсаңыздар болот.